Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 10 000 доллар бонус берет экен. Биз өзүбүз жаныбыздан 10 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, ушул жерден адрес алып, ушул адреске акча котордум. 3 мүнөттүн ичинде түштү. Эми задание аткарсак болот. Бул жерге кирип, VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Ошондо биз 10 доллар, 10 доллардан баштап 99 долларга чейин салсак болот экен. Мынакей, 1 доллар 25 цент иштеп берди. Бир эле жолу задание аткарат экенбиз бул тарифте, 10 доллар салган тарифте. Эми ушуну чыгарып көрөбүз. Withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, адрес койдук бул жерге. Бул жерде канча баланс болсо жаздык, бул жерге пароль койдук. Эми confirm ду басабыз. Акча успешно кетти. Эми акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча тааныштырып турайын. Өзү 10 000 доллар бонус берет экен. Үстүнө 10 доллардан 99 долларга чейин салсак болот экен. VIP 1 тарифинде күнүнө 12, 13% иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 100 доллардан 299 долларга чейин салып иштесек болот экен. Өзүбүздүн жаныбыздан 14төн 15%ке чейин иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 300 доллардан 700, ой, 799 долларга чейин салып иштесек болот экен. Күнүнө 16%тен 17%ке чейин түшөт. Андан кийинки тарифте 800 доллардан 1999 долларга чейин салып иштесек болот экен. Күнүнө 18%тен 19%ке чейин түшөт экен. Андан кийинки тарифте 2000 доллардан 5000, жок, 6000 долларга чейин салып иштесек болот экен. Күнүнө 21%тен 22%ке чейин түшөт экен. Калган тарифтер дагы бар экен, VIP 5ке чейин эле бар экен. Достор, биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 10 доллардан баштап салган тарифти сатып алып, 1 доллар 25 цент иштеп, аны чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөк болот, 10 доллар салынганы көрүнүп турат. Бул жерде 17ден 37 мүнөт өткөндө 1 доллар 25 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 1 доллар 25,90 деп жазгам, түшүп келди. 2024, 05-ай, 05и, 13төн 37 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 13төн 37 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Ошондо сайттан акча автоматически түшөт экен. Ушул сайттан акча автоматически түштү. Ошол, достор. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, ушул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, адам чакырып, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Бул жерди басып, группасына кирсеңиздер болот и админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан бул жерден да өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Бул жерден канча адам катталганын билсеңиздер болот. Жалпысынан сайт ушундай. Биз бул сайтка 10 доллар салып, 1 доллар 25 цент иштеп, чыгарып алдык. Акча түштү, автоматический акчасы чыгат экен, төлөп жатат. Бирок ошентсе да риск бар. Акча салып иштеп жаткандан кийин рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.